Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяткер, чабандез, балбандар. Биз бүгүн Ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылында турабыз. Бүгүн Камал Атадан Бекзаттан ушул ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыспаңыздар, атты байкаңыздар, кандай ат болду, маалыматын Бекзат берет буюрса. Бизден алыстабаңыздар. Бекзат, ассалому алейкум. Алейкум салам. Расул ака, келиң, ака. Келдик. Ден соолуктар жакшыбы, Бекзат? Аллага шүгүр. Ассаламу алейкум. Саламат, иштер жакшыбы? Тынч, секин. Кудай деп, ака. Жаңы ат келген окшойт. Мына чыныгы оригинал тумар келди, ака. Калла, колок, моюн, ака. Тумардын оригиналы. Эми бул аттын маалыматын берүүдөн мурда Хан деген бир данчак атын тартып кеттик эле, ошол тууралуу маалыматты жеткирели. Ноокатка калды, ака. Хан ноокатка калды. Калды, ака. Хан кетти, ака. Мына Золотой деген кайман аты менен мына Казакстанда тумардын оригиналы мына, ака. Копиясы. Калла десең калла, моюн десең моюн, фигура десең фигура. Улагы десең улак, ака. Улагы да тамай. Бекзат, бул жалаң данчак чыгарып калдың. Данчактарды каяктан таап атасың өзүң? Ака, мен адамдарга сандыкты ачтым дейм да. Сандыкты ачтыңбы? Ака, бул ишеничтүү акалар да. Өздөрү табып кармап турган аттар да. Сатам калгандан барып алып атам, ака. Анан бунун жашыга келсек, 7ден 8ге өттү. 7ден 8ге? 8 жашар болду. Анан бунун породасында мындай, ака. Мында эми Кыргызстан, Казакстан, Тажикстанга чейин кеткен атам. Ошонун линиясы, ака. Ат туруп калыптыр, а? Ат туруп калып эле, ака, улак бүткөндөн бери мына, ака. Атты караң. Мына үстүнө пул койсоң, ол жок болот. Көрүнүп калыптыр. Өтө тез нерсе окшойт. Буну ушундай токтотчу. 20 20 линиялуу экен, а, жаныбар. Бунун линиясын эми, ака, таанып алган адам аз эле болсо керек. 20 20 дегенде эле данчак эсине келет. Данчак, ооба, чисто данчак ушул болот, ака. Жылкыда жүргөндөн төрт казы таза, туяктары. Таптаза, ака, буну мен Туяктары өсүп калыптыр, э? Ака, багууда турган экен да. Багууда. Анан гүл алып чыктым дагы, эми, ака, кылган иши ушул, такалатпадым бирок. Артында да така Така жок. Жок, ака. Алдында бирөөсү бар, бир така калыптыр да, жаныбар. Ооба. Такалатканым да жок. Бирок, ака, Ишигемелери жок. Жок. Бою канча чыгат? 1,60 болсо болот. 60 болчу болот. Ат көчтүн алдыга кетсең көрүнөт, ака. Чат аяктарын караңдар. Аяктарын да көрүп турасыздар. Золотой кайман атындагы таза данчак линиялуу ат чыгат экен, туугандар, өзүңүздөр Мына машинаны көрүп, өткөрүп байкап турасыздар. Бекзат, эми аттын улагы кандай болду? Мына турушу, сын сыпатына сөз жок экен. Эми мындай, Расул ака, жаз мезгили да эми. Азыр эми улак жок жайлоолордо. Муну дагы ошол, ака. Алып барып багышат дальше дагы. Жарабаса, мындан возвраты бар, ака. Возвраты менен. Возвраты менен, ишеничтүү акелерден алган муну. Жаныбар. Возвраты менен деп келдиби? Ооба, улагы жок. Эми, ака, ишеничтүү адамдардан алган. Мына ака, өзү жака мына. Жылоолорунда, зардасын дагы көрүңүздөр аттын. Өз, ака, жазда билинип турат го. Золотой деп койдуңбу сен өзүң? Золотой деп койдук, ака. Данчактын тазасы экен да, линиялуу, а? Таза кандуу. Мына көкүрөк тартыңыз. Көкүрөгү, аттын мүчөсүндө бир айып жок. Кандай улакка чабылып? Эми мен ээсин айтканын айтабыз, ака, барбаган улак калган жок экен. Ат өзүн өзү иштеп жүргөн ат, андай домкрат, самкрат кылган ат эмес. Өзүн өзү иштейт. Өзүн өзү Секин иштейт. бастырчы, мындай бастыгын байкайлы, мына капталынан да. Серьезный ат өзү эми бастырат да. Мына караңдар. Өзүңүздөр көрүп, байкап турасыздар, туугандар, атты. Мына бир жагына бурулбай экен дегендерге мына, ака. Линиялуу күчтүүсү чыгат экен да бул чыгарылышта Ооба, дагы. Теп иштебейби, жаман өнөрү жокпу? Өнөрү жок, ака. Жеген ичкени териде турат. Жеген ичкени мына, ака. Эми, ака, ат болсо ушунчалык эле болот. Золотой деп өзүң койдуңбу? Өзүм коюп койдум, ака. Бул жаман мына башка бак, бир башкача, серьезный. Калланы караң. Мына, ака, кулагынан эле мына данчактардын, ака, кулагында бир дагы жүн жок. Мына. Башы да как келе Так деген. Келе мына. Жала, ака, мынакей. Ондой баягындай эме кылган эмес мына. Данчак эми баккандар билет, ака. Ат башта азыр Эми мына багуусу келиптир, а? үстү дагы өтө жинди да бунун, ака. Толобу. Уверенный минесиндеги. Эми, ака, улактарга жыгылбам болбойт да. Албан ат. Албан ат. Соруларда бөлүнүп калыптыр, а, жаныбар. Камчы вообще сүйбөйт бирок, ака. Камчы көтөрбөй атат. Жок. Мынаны караңдар. Болду, көп эми атты кыйнабай, атты атын тердеп чыкты Бекзат. Барган адамга дагы жакшы барсын. Келип көрүп атты, ака. Аттын жанына келген адам ооруйт, действительно, ака. Мен мына буну 5 күн соодалашып анан алдым, ака. Эми баасына токтолбойлу, Бекзат. Баасына эми, ака, жарап жүргөн ат, ака, билесиң. Мага дагы жөн акчага келген жок. Линиясы бар ат. Таза. 5200 доллар. 5200 доллар. Сурашып берет, ака. Сүйлөшүүлөр болот, кеми болот, а? Мынакей, туугандар, атты көрдүңүздөр, калган маалыматты Бекзаттын өзүнөн аласыздар. Экранда көрүп турган +996 224 менен Көпүрөктү караң, ака, 73 69 69 номери менен байланыша бересиздер. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.